Ала Тоо 24 каналынын түз эфирдеги көрсөтүүлөрүн кечемес программасы улантат. Аны мен Бурулайып Сурманкулов алып барам. Саламатсыздарбы? Бул чыгарылышта республикадагы соттук укуктук реформаны ишке ашыруу боюнча Юстиция министрлигинин иши жана пландары жөнүндө сүйлөшөбүз. Студиянын коногу Юстиция министри Марат Жаманкулов. Саламатсызбы, Марат мырза? Саламатсызбы. Студиябызга кош келипсиз. Чоң рахмат. Мына соттук укуктук реформа жаатында Юстиция министрлигинин жетишкендиктери бүгүнкү күндө кандай? Биринчиден саламатсызбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Эгерде соттук укуктук реформа боюнча айтып кетсек, өзүңүз билгендей 2019 жылы 1 сентябрдан баштап жаңы институт түзүлүп, ошо Юстиция министрлигине өтүп кеткен. Бул пробация департаменти. Ошо 2020 жылдан баштап ошо пробация департаменти жаңы институт болгон үчүн шарттарды түзүү, ошо кызматкерлерге шарт түзүү боюнча чоң иш алып барылды. Эгер мындай кыскача айтып кетсек, борбордук аппаратка өкмөт тарабынан бир имарат берилген. Ошол имаратты ремонттоп, ага бюджеттик каражаттар бөлүнүп, бир 9,5 миллион сомго жакын бөлүнүп, ошол шарттарды түзүп бердик. Андан тышкары аймактардагы офистерде донорлор аркылуу шарттарды түзүп берип, жалпысынан 6 миллион сомго жакын ремонтторду, иштерди бүтүрдүк. Эң негизгиси ошо жаңы институт иштеп кеткен үчүн мындай көп иш чаралар болду. Ошол алкагында мен дагы бир жолу айтып кетейин, ошо донорлор менен иштедик. Анан дагы бир жаңы институт боюнча айтып кетсек, бул мамлекеттик кепилдеген юридикалык жардам борбору биздин астыбызда иштейт Юстиция министрлигинде. Ошол жаңы институттун шарт түзүү боюнча көп иштер болду. Анан мисалы азыр ошол адвокаттар иштейт бул боюнча. Жарандар үчүн бул бекер, бирок адвокаттарга мамлекеттин бюджетинен акча берилет. Эгерде 2020 жылдын жыйынтыгын айтсак, 9 айдын жыйынтыгын айтсак, мына мисалы ошол адвокаттардын саны азыркы күндө 371 адвокат болду да. Эгер былтыркы жыл менен салыштырсак, былтыр 328 адвокат болчу. 2018 жылда 251, 2017 жылы 232 адвокат болчу да. Өзүңөр көргөндөй, жыл сайын ошо адвокаттарды көбөйтүп атабыз. Биздин оюбузча бул дагы эле мындай жетишсиздик деп ойлоп атам. Бирок жыл сайын ошо адвокаттарга мисалы былтыр тарифтерин чоңойтуп бергенбиз да. Өкмөт тарабынан атайын чечим чыкты. Тарифтери жалпысынан 1,5-2 эсе көбөйдү да. Бул да ошол адвокаттардын санын өсүүгө мындай шарт түзүп берип атат деп ойлоп атабыз биз. Бул тариф деген кечиресиз, ошол адвокаттар ала турган, өкмөт тарабынан ала турган айлыкпы? Айлык эмес, айлык ай сайын берилип турат. Мисалы, эгерде тергөө стадиясында же биринчи инстанциянын стадиясында адвокаттардын ишине тариф атайын мамлекеттен каралган. Мисалы 1.000 сом, 1,5 сом ошо стадиясына карата атайын ушундай тарифтер болсу. Ошон үчүн айтып атам,
былтыр ошол тарифтерди 1,5-2 эсеге көбөйтүп бердик да. Ошолор адвокаттар жардам берип аткан көбүнчөсү жөнөкөй карапайым эл кайрылат болуш керек, акысыз юридикалык жардам беришет ошол адвокаттар. Анан алардын натыйжалуулугу кандай болуп атат? Натыйжалуулугу боюнча туура суроо бердиңиз, урматтуу Буралай. Бул боюнча ошо бир топ иштерде болуп атат. Жанагы орусча айткандай обратная связь деп коет го. Ошо клиенттер менен биздин атайын борборубуз ошо байланышты түзүп, эгерде ошол адвокат берген кызматтардын сапаты начар болсо, ошол акча төлөнбөйт да. Ушундай бир атайын документтерди да иштеп чыгып атабыз, атайын методикаларды иштеп чыгып атабыз, мындай мониторинг жүргүзүлүп атат. Мындай кыскача айтканда, эгерде сапатсыз жардам болсо, ал боюнча биринчиден акчасы да төлөнбөйт, экинчиден ошол реестрден чыгаруу маселеси да көтөрүлүшү мүмкүн. Ал адвокаттар кимдер? Мындай кесипкөйлүгү, адистик чеберчилиги дагы мааниге ээ да, туурабы? Кандай адвокаттар ошол сиздердин ошо юстиция министрлигинин алдында калкка акысыз жардам көрсөтүп, анан карьерасын жасай алат деп айтсак? Түшүнүктүү. Жалпысынан карасак, биздин республика боюнча бир мындай 4000ге жакын адвокат бар да. Алардын арасында ким ошол мамлекеттик кепилдик юридикалык жардамды көрсөтөйүн деген ой болсо, ошо биздин борборубузга кайрылышат. Анан критерийлери бар. Ошол критерийлерге жооп берсе, ошол адвокаттар биздин реестрге кирет да. Анан адвокаттар азыр ким? Мисалы, адвокат болуш үчүн юстиция министрлигинен атайын экзамен өтүш керек. Бул компьютердик тестирлөө. Атайын экзамендин алдында өзүнүн документтерин берет. 1 жылдык юридикалык стажы болуш керек. Эгерде ошол тестти тапшырса, автоматтуу түрдө адвокаттык лицензиясы берилет да. Андан кийин ошо адвокат болуп иштеп тажрыйбасы болгондон кийин анан ошол жанакы реестрге кирүүгө мүмкүнчүлүгү болот да. Абдан жакшы. Мына пробация департаменти жөнүндө дагы сурай кетейин. Сиз өзүңүздүн башында айтып кеттиңиз. Жана атайын өзүнчө имарат берилип, анан кийин ремонттолуп, шарт иштөөчүлөргө шарт түзүлдү депчи. Ал ушул пробация департаменти өзү кайсыл багытта иш алып барат? Пробация департаменти бул, мен дагы бир жолу айтып кетейин, бул жаңы институт. Мурун ушул функцияларды жаза аткаруу, мамлекеттик кызматта жаза аткаруу инспекциялар аткарчу ошол функцияларды. Бирок эмне менен айырмаланат? Бул жанакы оор эмес кылмышкерлерге жаза бергенде, альтернативдүү жазаларды бергенде, биринчиден көзөмөл функциясы, экинчиден бул жанакы батыш мамлекеттердин тажрыйбасын карасак, ошол институт бул кылмышкерлерге башкача көз караш менен башкача көз караш болот да. Бул кылмышкер эмнеге ошол кылмышты кылды? Балким анын билими жок, балким жумушу жок, балким мындай документи аргасыз ошо кылмышка барганга болду. Анан ошол пробация институтунун өзгөчөлүгү бул кылмышкерлер менен ошол пробация кызматкерлеринин арасында психологдор да бар, социологдор бар. Анан ошол жанакы психологиялык портретти түзүп берип, мисалы
ошол сотторго өзүнчө бир баяндама жасап берет да. Ошол баяндамага карата сот ошо түрмөгө жибериш керекпи же альтернативдүү жазаларды берсе, анан ошо көзөмөлүп анан жардам берсе болобу деген ой менен түзүлгөн да бул институт. Эми бул боюнча мен айтып кетейин, бул жылы мына өзгөчө пандемия убагында бул институттун дагы жакшы иштеп кеткени да көрүндү. Ошол эле пробациянын кардарлары улуттук госпиталдын жанакы ошондо санитарлар, анан мындай кара жумуш жасаган ишкерлер да жетишсиздик болуп калбадыбы? Ошо өз калоосу менен барып, ошол керек болсо кызыл зонага кирип, жанакы санитар болуп, ошондой иштер да болду да. Анан мен ойлойм, мына ошол мисалдар, эгер жараныбыз кылмыш кылса, коомчулуктун астында күнөөсү болсо, анан мындай түрмөгө алып барсак, мамлекет тарабынан кайра тамакка акча кетип, жана башка чыгымдарга акча кетип, мына өз күнөөсүн коомчулуктун астында мындай оор мындай убакытта өзүнүн немесин аткарды деп ойлоп атабыз да. Күнөөсүн мойнуна алып, анан ошол ишти жасоого шарт түзүп турбайбы? Эң негизгиси коомдун ичинде калды да ошол жарандарыбыз. Анткени эми бүт баарыбыз билебиз, түрмөдөн өткөн кишилер эми мындай кайра эле кылмышкерлердин мектебин өтөт деген айтып атышпайбы? Анан бизге ошол керекпи же кереги жокпу? Мына көз каранды эксперттер айтып атышат, Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгондон кийин ошол түрмөлөрдөн 400 миңден ашык жарандарыбыз өттү деп ушундай да сандар бар да. Эгер ушундай мыйзамдар мындай гумандаштыруу кылбасак, анан бул сан өсө берет эле да. Анан кандай мамлекетке айланабыз деген суроо пайда болуп атат да. Анан юстиция үйлөрү жөнүндө дагы жаңылыктардан укканбыз. Юстиция үйлөрүн түзүү идеясы кайдан келип чыкты? Алар кандайча иштейт? Ушул тууралуу дагы айтып берсеңиз. Рахмат. Эми чын айтканда кээ бирки алыскы райондордо биздин кызматкерлерибиз, бул кимде алыскы райондордо мамлекеттик нотариустар бар. Мына былтырдан бери пробациянын кызматкерлери, анан мен айтып кетпедимби, адвокаттарыбыз да бар. Ошол кызматкерлерибиз ушундай учурларда бар болчу экен, жеке үйлөрдө отурчу экен да, имараттарыбыз жок болупчу. Анан ошол маселени кандай чечебиз деп, мына бул 20-25 жылдан бери ушундай көрүнүш болуп жүргөн да. Анан кандай шарт түзөбүз деп, мен өкмөткө кайрылып, мындай жанакы Грузияда юстиция үйлөр болуп атышат. Эми аякта биздики биринчиден Грузиядан айырмалат юстиция министрлиги. Мындай чакан 150 квадраттык метрден мындай имараттарды салып берели деп, ошо өкмөт тарабынан да колдоо таап, буюрса мына өткөн жумада эле 4 райондордо фундамент куюлуп, биз ойлоп атабыз, эми жылдын аягына чейин уже дубалдары туруп каралып, эмки жылда ушу юстиция үйлөрүн ачабыз деп ойдо барбыз да. Учурда канча юридикалык жардам көрсөтүү борборун ачтыңыздар? Же булар жаңыдан ошол пайдалуу түптөлүп атса, жаңыдан ачылабы? Бүгүнкү күндө
мен жанакы адвокаттар жөнүндө айтып кетпедимби? Бул жанакы квалификациялуу жардам берген жөнүндө сөз айттым да. Бирок жарандарыбыз ошол адвокаттарга мындай ооз-эки консультация менен деле келсе, ушундай да болот. Ошон үчүн биз аймактарда атайын борборлорду ачып атабыз. Бүгүнкү күндө 28 борбор бар. 28 борбор. Быйыл 2 борбор салынды. Дагы Кудай буйрса, жылдын аягына чейин дагы 2 борборду ачабыз деген пландарыбыз бар. Эми план боюнча ар бир райондо ошондой борборду ачып беребиз деген оюбуз бар да. Сиз айтып кеттиңиз, ошол жарандарга юридикалык акысыз жардам көрсөтөбүз, адвокаттар көрсөтүшөт, анан юридикалык атайын жайлар бар депчи, жардам көрсөтүүчү борборлор бар деп. Аларга биздин жарандар канчасы кайрылды, канча жаран кайрылды? Анан кайсы маселеде көбүрөөк кайрылып атышат? Эгерде квалификациялуу юридикалык жардам жөнүндө сөз болсо, 9 айдын ичинде 8716 жараныбыз кайрылды. Бул былтыркы жылдын эгерде салыштырсак, 14.000 былтыр 14.441 жаран кайрылган. 2018 жылы 5617 болгон да. Былтыр эгер байкасаңар 3 эсе көбөйдү да жарандарыбыз. Биз ойлоп атабыз, ошо жанакы тарифтер жөнүндө сөз болуп калбадыбы? 2 эсе көбөйткөнү. Бул да түрткүч болду. Быйыл эми биринчиден 9 айдын ичиндеги сандарды айтып атам. Жылдын аягына чейин да бул көрсөткүч да көбөйөт деп ойлоп атабыз. Бирок пандемия да өзүнүн кесепети тийди деп ойлоп атабыз. Ошо кичине азайып атат. Бул квалификациялык юридикалык жардам жөнүндө сөз. Эгерде акысыз консультациялык укуктук жардамдын санын жөнүндө айтып кетсек, былтыр 80 миңге жакын жарандарыбыз кайрылды. Быйыл ошо пандемияга карата 2 эсе азыраак болуп атат. Эми дагы 3 айдын ичинде биз атайын тилектештик автобус долбоорду ал көп жылдан бери эле иштеп атат. Бирок бул эл аралык донорлордун менен жардамы менен алып барылган долбоор. Бирок мурун эгерде ошол автобустарды мындай арендага алып ушундай чыгымдар кетип атса, быйыл ошо донорлор менен жолугуп мен айттым да, ошол автобустарды бизге сатып бергиле. Ошол долбоор мындай институционализациясы болсун деп, ошо бизге 2 автобус алып беришти. Бирөө түштүк жака, бирөө түндүк жака. Ошо 2 автобусту жиберебиз. Автобустарда биздин юристтерибиз болот, башка мамлекеттердин органдарынын адистери болот. Ошолор дагы мындай укуктук консультацияларды акысыз беришет. Сиз айтып кеттиңиз, былтыр ошо укуктук консультацияларды алгандар 80 миңден ашык болчу деп. Анан квалификациялуу жардамды 9 миңге жакын адам алыптыр да. Бул ошол укук боюнча жарандарыбызга кеп кеңеш муктаждыгы көп экенин түшүндүрөбү? Анан ошол калктын юридикалык сабаттуулугун жоюу боюнча дагы кандайдыр бир иш-чараларды жүргүзүп атасыздарбы бул багытта, эгерде көп болсо? Албетте, акысыз юридикалык жардамга жарандарыбыз мындай муктаж. Биз ошо пандемия
убагында ошол автобустарды, юристтерди да жибере албай калдык. Анан ошон үчүн атайын онлайн консультацияларды да жүргүздүк. Анан өзгөчө кырдаал министрлиги менен бирдикте жана проон менен колдоосу менен биз атайын телефондук байланыш менен ушундай 112 номер менен азыркы күндө жарандырыбыз ушундай эгерде консультация алайын десе ошо 112ден ала алса болот да. Биз ойлоп атабыз, бул эмнени көрсөтөт? Ооба, азыр укуктук маданиятыбыз ошол жактан көбүрөөк басым кылып, анан мындай мыйзамдарга, өкмөттүн токтомдоруна, мисалы айылдарда кээде мындай жетишпей, билбей калып атышат. Ошон үчүн биз дагы атайын биздин сайтыбызда бүт ченемдик укуктук актылардын атайын базасы түзүлгөн. Анан азыркы күндө да ошо интернет, мобильный интернет менен колдонуп атышпайбы? Атайын ошо уюлдук телефондорго мобилдик тиркеме да жасалды. Кыргыз Республикасынын мыйзамы деген тиркеме бар. Ал ар бир Android же iOS базасында телефон болобу же планшет болобу, жанакы App Store же Play Market'тен алып алса болот ошол тиркемени. Ар бир жаран ошондо мыйзамдарга мындай эмеси ачылат да, доступ болот да. Ошол жагынан биз да ойлоп атабыз, жарандарыбыз өзүнүн укуктарын билиш үчүн ушундай жумуш жасалып атат. Жүктөп алып, анан окуй берсе болот. Анан дагы сурагым келип атат, сиз айтып кеттиңиз, акысыз укуктук жардам көрсөтүү адвокаттар менен аларга тарифтер менен баалап акча төлөп берип депчи. Өкмөттөн канча акча бөлүнөт, канчасын төлөп бердиңиздер? Так сандарды айтсам, мына мисалы 2020-жылы 9 айдыкын айтып атам. Ошол адвокаттарга 31 миллионго жакын акча төлөндү. Эгер былтыркы жыл менен салыштырсак, былтыр 45 миллионго жакын, 45 миллиондон ашык сом төлөнгөн. А 2018-жылы 16 миллион, 17 миллионга жакын. Мына бул көрсөткүч дагы эле көрсөтүп атат. Жанакы тарифтер чоңойткондо, мына мисалы 2018-2019 жылдын карасак 3 эсе көбөйдү да, жанакы төлөнгөн эмелер. Биз ойлоп атабыз, дагы жылдын аягына чейин ошол көрсөткүчкө дагы чыгабыз деп ойлоп атабыз да. Марат мырза, соттук укуктук реформанын алкагында дагы алдыда кандай иштерди жасайсыздар? Биринчиден, жанакы укуктук саясат жөнүндө сөз болуп атпайбы? Мына юстиция министрлиги бул алдыңкы аткаруучу орган ошо укук саясат алып баруу боюнча эсептелет. Бирок тилекке каршы Кыргызстанда ошо мамлекеттин деңгээлинде укуктук саясаттын концепциясы да жок экен да. Бул боюнча биз азыр долбоорун иштеп чыктык, ойлоп атабыз. Ошо мамлекеттик органдар менен макулдашып өкмөткө жиберебиз. Бул биринчи. Экинчиси, юстиция органдарынын өнүктүрүү боюнча бир программаны иштеп чыгабыз. Мен жанакы Грузия же башка мамлекеттерде айтып калбадыкпы? Юстиция министрлиги менин оюмча бүгүнкү күндө Кыргызстандын мындай ролу кичине төмөнүрөөк болуп атат. Эми ошол
ролун көтөрүш керек деп, жогорулаш керек деп ойлоп атабыз да. Анан ошол эле юстиция үйлөрүнүн долбоорун улантабыз, буюрса. Анан жанакы санариптештирүү боюнча бир топ долбоорлорубуз бар. Ошол эле мамлекет кепилдеген юридикалык жардам боюнча, ошол эле пробация боюнча быйыл бир топ долбоорлорду бүтүрдүк. Бул, эгер билсеңиз, электрондук нотариат, юридикалык жактарды онлайн каттоо боюнча ошолорду дагы улантабыз, жанагы модернизациясын кылабыз. Буюрса, анан жарандарга укуктук жактан ошо билим берүү боюнча бир долбоорлорду иштеп чыгайын деп атабыз. Ошол боюнча да бир топ көп эмелер бар да, пландарыбыз. Анан ошо кыскача ошо пландарыбыз. Чоң рахмат, Марат мырза. Андай ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Калкыбыздын укуктук сабаттуулугу жогоруласын. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетейин, бул чыгарылышта республикада соттук укуктук реформаны ишке ашыруу боюнча Юстиция министрлигинин иши жана алдыдагы пландары жөнүндө Юстиция министри Марат Жаманкулов менен сүйлөштүк. Программаны мен Бурулаев Сурманкул алып бардым. Ала тоо 24-тө калыңыздар.